Bizim ошол депутаттар отурат, мен менен кошо барган, жергиликтүү бийликтин губернатору дагы барган жалат. Сүйлөшүү жолу менен бүтүргөн. Мен эмне үчүн айтам? Өзүмдүн мактагандык эмес. Акыркы 7-8 болгон окуяларда мага кой таштагы 2019-жылы тапшырма моңдой коюлган. Атамбаевдин үйүнө баруу керек. Атамбаевди сурак алып келүү, мажбурлоо түрүндө. Мен 7 августта ошол өзү менен турган кызматкерлер менен мен сыймыктанам, катардагы сыймыктан. Бирок мен аларды өлүмгө салып барбадым. Эгерде Атамбаевдин үйүнө барганда, ал жерде барымтада калган Альфанын кызматкерлеринен курал алынган 55 автомат, канчалаган октор бирден атылганда канча өлүм болот эле. Бир кыйын барып, айткан сөзгө көнбөстөн барып адамдарды куулаганда Самат Курманкулов эмне болду? Ким жооп берет? Ички иштер министринин кашкара стаканы чыкпайт. Эч качан жооп бербейт. Же баш ошол команда берген адамбы? Жок. Курсан Асалов андай жолго барбайт. Ошол күнү дагы сүйлөшүү жолу менен мен бүтүрөйүн деген барымтадагыны. Бирок кээ бир адамдар менин сөзүмдү уккан жок. Ушул абалга алып келген. 8 август боюнча мен абалды туура билип, ошол жерге баргандан кийин Атамбаевдин үйүнө киргенде мен жалгыз кирген эмес, менин ушол ПСН деп коет. Атайын жөнөкөй өздүк курам эң жакшы кызматын көргөздү. Ички иштер министринин кызматкерлери эң жакшы ишти жасады. Бардык киргендин арасында мен болуп, мен көрүп, жетекчиликтин кылып аткан иштерине. Штурмду колдобостон мен кыргыз жергебизде тынчтык туруктуулук болсун. Бейкүн адамдардын каны төгүлбөсүн. Анан эң немеси биздин жергебизде дайыма башка адамдар ушуну колдонуп кетпесин учурда деп туруп. Ошону ойлонуп, ошол учурдагы абалды көрүп, бардыгына ошол өзүмдүн башымдан өткөн тажрыйбаны эске алуу менен мен буйрукту жогору жактан ошондой эле 7 августта дагы бардыгы турат. Мелисанын кызыкчылыгын сатты деп могул жерде отурат кеп. Курсан Асанов эч качан саткан эмес. Курсан Асанов өлгүчө ушул жерде туруп кыргыз жергесинде бардык улуттун кызыкчылыгын колдойт. И ак кызматын мамлекетке кылам. Дагы айтыптыр 2010-жылы Атамбаевдин тарапташтары болуп СДПКдан парламентке келгенде. Курсан Асанов Атамбаевди көргөн эмес 2010-жылы. Юнкогаланы бир ретке келтиргенден кийин бардык партиялар кызыккан. Келексине мен бардык партиянын лидерлери келип сүйлөп берет ошол учурда. Мен ушул жерде отурган мына турат Азамат ака, Кушпа Тезекбаев, Аматов Сейит акалар, Кара Суунун аксакалдары түндүк түштүк маселеси көп болуп кетти 2010-дон кийин. Билесиңер, Бакиев кеткенден кийин. Ушул иретке келтирүү үчүн сен ушул партияга барышың керек деп айтканда, мен өзүм агаларымды, апаларымды угуп туруп, анан СДПК партиясына баргам. Мен Бишкекке келип, форумга келип бир кадам ташаган эмесмин. Бул болгон окуя. А бул жерде күнөдө ошону да жазып жатат. Мен кызыкчылыгым ойлогон эмесмин. Бир дагы мен кек башымды дайыма сайып, 7-8 августта дагы эки тараптан тең өлүү болбосун деп, өздүк курамдын ичинде дагы Самат Курманкуловго окшобосун деп туруп, мен ушул жолго барганмын. Өзүмдүн башымды сайып туруп. Мен ушул кылган бардык иш кыймыл аракети менен сыймыктанамын. Сөзсүз түрдө. Бир дагы мен пожалуйста желет этпеймин. Эл үчүн дайыма кызматка мен даяр. Анан берки эки факты боюнча бардыгы жомок, алар өздөрү билет. Эки кызматкер боюнча дагы башка боюнча мен айта турган сөзүм жок. Сот неместе көргөзөт, бардыгы менде тиешелүү бар. Акыркы чындык чыга турган менде дагы бар. Мен жөн эле жүргөн эмесмин. Келет, адамдар өзү көргөзмө берет деген ойдомун. Рахмат.